Менин атым Абжапаров Данияр. Мен Бишкек шаарынын тургунумун, Кыргызстан жаранымын. Мен өзүмө караштуу машинамы 2012-жылы доверенностьтин негизинде сатканмын. Анан андан кийин Коопсуз шаар иштегенден кийин мен 2012-жылы саткан машинама Коопсуз шаардан штрафтар келе баштады. Биринчи 10 штук штраф келди. 10 штук штраф келгенден кийин мен машина мен дагы эле менин атымда жүргөнүн билип, мен биринчи Ленинский РОВДго бардым, угонго берип карматайын деп. Ленинский РОВДдагылар айтты: «Бул машинаны угонго берсеңиз болбойт, бул жерде состав преступления жок, сиз машинаны задержание гана кыла аласыз, а эгер угон кылып берсеңиз, болбой калат», — деп. Андан кийин мен республиканский ГАИга бардым. Республиканский ГАИга барып, ушундай задержанияга берейин, бирок батыраак кармасын деп, бир начальник бирөөсүнө кирейин десем, ал жерде киргизишпейт экен. Бир бул жагында эмне бар экен, ящик бар экен. Ошол ящикке аты жөнүңүздү жазып, заявление катары жазып, анан бир штрафты ошого тиркеп салып коюңуз деди. Анан бирок ачык эле айтышты: «Ал жерде сиздин машинаңызды кызыгып деле эч ким кармабайт», — деп. Ошол андан кийин мен ал адрестен көчүп кеттим. Көчүп кеткенден кийин бир ай убакытка жетпей биздин домкомубуз чалып, мага бир дагы 60-70тей кат берди дагы анын үстүнө. Ошол анан кийин мен дагы кабар алып барсам, республиканский ГАИга бардым. Республиканский ГАИга барсам, айтышты: «Ящиктен алгандан кийин, значит, балдар иштеп атат», — деп. Ал эми бир 4 айдан кийин бардым дагы кабар алайын депчи. Андан кийин ошентип жүрүп, кечээ жакында мага бир моундай кат келди. Бул Ленин райондук судебный исполнительден кат келди. Бул каттын негизинде мындай деп жазыптыр: «Сиз, урматтуу Абжапаров Данияр, Коопсуз шаардан 5500 сомдук штрафты төлөбөпсүз. Ошонун төлөбөгөн бизге ошого дагы мамлекеттин эсебине пеня катары 5500 сом кошуп, бул бир эле штрафтын 5500 сом кошуп, дагы 11 000 төлөйсүз. 11 000 төлөбөсөңүз, в противном случае сизге караштуу мүлктөр арестке алынат», — деп бериптир. Мына, моуну көргүлө, булар ачык электер. Мына, ачып, мен ачып эле көрдүм. Ачып эле көргөндө жалаң 5500 сомдуктар, бүт 5000. Эми мына так моундай деп жибериптир, мына, көргүлө. Бул сот го э, кандай? Мен Саргалдаева, судебный исполнитель ПСИ Ленинского района. Вот вам добровольно 10 рабочих дней исполнить документ дейт. Могул жерде мына штраф и пени дейт, на сумму 11 000 сом, 11 000ге дейт. А в противном случае сиздин имуществого арест коюлат деп атат. Эми 11 000, 5500 сомдуктан канча болуп атат ошондо? Бул жерде эми мен мына силерге айтып берейин. Мына мен баарын, баардыгы эле азыр колумда интернет бар, карчек бар. Бул жерде 5500 штрафтан 19 жолу бузулган, 3000 сомдук штрафтан 88 жолу, 1000 сомдук штрафтан 122 жолу бузулган. Бул общий бар. Бул азыр колумда жарым эле конверттин общий сумма баары 230 жолу бузулган, 560 000 сомго бузулган. Бирок аны сиз себап эле сатып экенсиз. Мен 2012-жылы саткам. 2012-жылы Коопсуз шаардан эч кандай дайын жок болгон и бизге доверенность боюнча сатканга мыйзам жол берген. Доверенность боюнча саткан, мисалы, ошо кимге саткандыгыңызды билесиз да же болбосо? Кимге саткандыгымды билем. Кимге саткандыгымды билсем, ал кишиге мен жолуксам, ал киши дагы бир жылга жетпей сатып берген экен дагы башка бирөөгө. Ошол азыр биз ушинтип интервью берип аткан убакта дагы бул бузуп аткандыр. Бирок анан мен дагы бир нерсеге таң калдым. Мына республиканский ГАИга барсам, бир званиясы нормальный бирөө күлүп туруп, чалкалап туруп айтты: «Сиз өзүңүз аңдып кармабасаңыз, эч ким кармабайт». Эми мен азыр мен 10 000 сомдук жумушта беш баламы багып, 10 000 сомдук жумушта иштейм. Бул жерде ачың кочегар болуп иштейм. Бул жерде 24 саат, азыр суукту көрүп атасыңар. Эми ошол жумушту таштап, мен ошол маршрут боюнча ошол машина качан кайрадан чыгат экен, жатып, жолдо жатып аңдып кармашым керек экен булардын логикасы боюнча. А бул нерсени кылган бир бизде орган барбы? Мамлекеттик система. Мамлекеттик деңгээлде кармай турган. Же бир азыр бир депутат жакшы сөз айтып атат, Курани Каримден башканы өзгөртсө болот деп. А болбосо бул нерсени өзгөртүш керек, туурабы? Анан же болбосо азыр көрүп атасыңар, мына амнистия деген бар. Ушуга чейинки бузулгандарды биздин күнөөбүз эмес, бул мамлекеттин күнөөсүнөн такталбай туруп, биз күнөөлүү болсо, ушуга чейинкисин амнистия кылып туруп, жок кылып туруп, туурабы? Анан кийин баардыгын мен мындай сунушум да, баардыгын өзүнүн атында жүрө турган кылып, мамлекет, өкмөт бир токтом чыгарып, машиналарды бир жылдабы тактап, мисалы, өзүнүн немесинде жүрбөсө, кармасын пусть, туурабы? Анан баардык жерге барсам эле айтып атат, айтат: «Доверенность менен эмнеге сатасыз муну Коопсуз шаар?» Мен Коопсуз шаарды билип туруп 2018, 2019-жылы сатсам, анда айтса болот эле: «Билип туруп саткан турбайсыңарбы?» Бул 2012-жылы. 2012-жылы Коопсуз шаарда мындай сөз дагы жок болчу эми, билесиңер да. Ошол азыр эми биз бир гана неме кылганыбыз, имуществобуз, конечно, бул недвижимость, үйүңүзгө арест коюлат деп, үйүбүздү дагы тартып алганга акысы бар экен мамлекеттин эсебине. И дагы бир, андан дагы бир немеси, менин, мисалы, беш балам бар, үчөө азыр окуучу, жакында документ ала турган немелер, 9-, 10-класста окуп калды. А ошолорго документ алганга, мисалы, паспорт, башка ID карта алганга бул дагы запрет коет экен да. Мисалы, менин штрафым барбы, менин бала чакам документ ала албайт экен. ГорГАИден башка кайсыл жак, кайсы органдарга же болбосо кызматтарга кайрылып көрдүңүз? ГорГАИга, немеге кайрылдым, республиканский ГАИга кайрылдым. Анан кийин ошол судебный исполнительге бардым. Судебный исполнитель азыр токтом чыгарып берди, бирок арест деп. Бирок арест кылганда дагы муну эми кармамайсың. Анан бир жери, муну кармаганда дагы менин машинам Volkswagen Vento, бул штрафтын ондон бирин дагы неме кылбайт да, жаппайт мисалычы. А кымбат машина болсо, мен ойлойт элем, кармап алып туруп арестке койсом, машина керек, баары келип неме кылат депчи. Азыр мен мындайлардан изучать этип көрдүм, бир 100 000 деген адам ушундай менен азыр неме болуп атыптыр да мына. Анан кийин мен таң калам да, ушул өкмөт бир ай бирөө айтат, бир премьер келип мынтип койду, ал премьер келип туруп отмена, ал премьер, бул премьер келип отмена кылса, бизде, жөнөкөй жарандарда эмне күнөө? Же мен законду бузуп саткан болсом ошону, анда айтса болот эле: «Сен доверенность менен сата албайт болчусуң, эмне доверенность?» Дагы бир таң калган нерсем, буну эми же болбосо мындай дагы менде бир ой болуп атат да. Эмнеге башта, билесиңерби, мен канча жылдан бери, уже 15 жылдан бери могул жерде машина айдайм шаарда. Башта үч жолу систематически бузсаң, ГАИда экзаменге жиберчү. А эмнеге бул жерде бир хотя бы 10 жолу бузганда ошону арестке коюп, туурабы? Уже систематически 10 жолу бузуп атат, давай задержание кылгыла. А буларга, мен Коопсуз шаарга канчалык көп бузганга буларга неме экен да. Пайдалуу. Да, выгодный, потому что. А же болбосо ошончо эмнеге 10 жолу, хотя бы 10 жолу бузганда, бир программа бар да, 10 жолу бузганда кызыл кылып көрсөтүп берет биякта: бул уже 10 жолу бузду. Ал эми ал жерде программисттер иштеп чыккан да, туурабы? Моуну давай, булар кимдер менен кошо иштешет? ГАИлер менен кошо иштешип, мынаны задержание кылгыла каерден болсо. Азыр эми дагы кошумча шаарда 47 жерге орнотулат экен да, 47 жерге. А 47 жерге орнотулса, мага дагы моундайдан канча келиши мүмкүн, башка элдерге дагы канча келиши мүмкүн? Сизге биринчи кайсы жылы канча келди бир келгенде? 2018 мисалы. 2018, 2019 келди го дейм. Биринчи жолу. Биринчи жолу ошо келгенде. Канча келди? Бир 10 штук келген. 10 штук келди. Ошондон Ошондо бери эмне келип кылдыңыз эле алгандан кийин? 10 штук Кайсы жака? келгенде барбадымбы эмнеге? Мен Ленинский районунда турам, Ленинский РОВДго. РОВДго бардым мен, неме кылайын деп, кандай десем, Бул эми угонго берейин деп. 100 000 сомдук машина 500 000 сомдон штрафын алып келип атат да, бирок аны сатты экенсиз э? 100 000 сомдук машина болсо дагы жакшы, 100 000 дагы болбойт да мисалычы. Азыр ошондой болуп атпайбы. Азыр монун ондон биринчи эле турат машинанын баасы, реальный баасычы. А мобу азыр жарымы, полный бузганы 230 штук бузган. А ал дагы айдап жүргөн кишиге мындайга таң калдым да, мамлекет ал айдап жүргөн кишиге 200% неме берет, шанс берип турат: сен бузсаң дагы бузуп жүрө бер, Коопсуз шаарды каалагандай талтаңдап айда. А хозяинине карап койгула, мына, хозяинине сен төлөйсүң мамлекетке бир штрафтын эсебинен, дагы мамлекетке дагы ошончо төлөйсүң и төлөбөсөң, мүлкүңдү алабыз деген. Биз жакка 0% дагы неме жок да. Сиз деген ошол сатып ийген адамды тааныйм деп атасызбы, жолуккам деп. Жолуксаңыз, таптыртып талап кылбайт белеңиз? Эмичи, мындай да, ал саткандан бери, может быть, сегиз адам сатып алды. Азыр билесиңер да, машинаны, мисалы, мындай арзан машинаны базарга барып алам десе, техпаспортуң менен колуна карматат, болду, хозяинин өзүң таап аласың деп туруп. А мен ал жолун да карадым. Анын мен бул неме чыга электе мен бир жылдан кийин жолуктум. Машинамы ал деген 3 жылга берилет да, а мен бир жылдан кийин барып эмне кылам? Ал 3 жылга ал доверенность менен айдап жүрө берсе боло берет. Мен бир жылдан кийин жолугуп айттым, машина саткан жерин, соода алган жерин билем. Бир жылдан жолугуп айтсам, айдап жүрөм. Дагы бир 2-3 айдан кийин өзүнө жолугуп калдым, тааныйм да.